Бисмилла, туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн буюрса 9 число, 6 ай, 2025 жыл, Бишкек убактысы кечки саат 19:23. Буюрса, Бишкек шаарынан мына ушул сиздер көрүп турган Honda Fit, таза кандуу ипошка, туугандар, Армения номурунда. Баасы боюнча алгач айтып коеюнчу, 525 миң сом. Ушул бирөө карыз эле, ошол акчам чыкса болду дейт. Документини өзүңүздөр бүтүрүп алат экенсиздер, туугандар. Буюрса, машине Арча бешикте болот же болбосо бул жака телефон номер коюп коебуз. Сырты боюнча бир ушу арткы крылосуна покраска керек экен, а так калган жагы таза экен. Машиненин өңү белый жемчуг, учурда кышкы дөңгөлөктө турат. И алдында дагы мындай царапина бар экен, и лобовой сразу под замен. Так, ветровиктери бар экен. Ички салондору боюнча бир катар көргөзүп коеюн. Так, панель жактары таза. Так, арткы орундуктар боюнча, арткы орундуктары баардыгы чехолдо. Так, багажный отсек боюнча полный заводской шовтору, крышка багажниктин болттору буралган и заводской герметикте. Арт жактары таза экен. Так, бул жерде 2010, 1.3 объем, вариатор болот, билесиздер. Электрокүзгү, мындай старт стоп сыяктуу, ключ менен оталат. Муну бурап, басып туруп эле бурап оталдыра бересиздер. Так, подлокотник бар экен, монитор, задний вид камера, кондиционер, бүт баары иштейт экен, туугандар. Так, буюрса, бул жака телефон номер коюп коебуз, чалып байланышып көрүңүздөр. Сатылуучу автоунааңыздар болсо, буюрса, алып келе берсеңиздер болот. Чортекова көчөсү, Камбар Ата менен кесилишкен жери. Бул номерлар байланышта. Буюрса, биздин автосалондун кызматынан пайдалансаңыздар болот.